Казахстан менен ЕАЭП ортосундагы товар жүгүртүү көлөмү 17 миллиард доллардан ашты. Бул өткөн жылдын 10 айынын көрсөткүчү. Ал 2017 жылкы ушул мезгил менен салыштырганда 7% көп. Экспорт 10% өсүп 5,3 миллиард долларга жетти. Инвестиция да жогорулап 1,2 миллиард АКШ долларын түздү. Мындан башка биргелешкен ишканалардын саны 70% өстү. Жалпы Казахстандын ЕАЭПке мүчө болуусу атамекендик тармактардын инвесторлор үчүн тартымдуулугун жогорулатты. Алар өз кезегинде Казахстанда өндүрүштөр өсүп, өз өнүмдөрүн биримдик өлкөлөрүнүн рынактарына сатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Бул 183,4 миллион керектөөчүсү бар ири рынок. Ушул жылдан баштап бирдиктүү электроэнергетикалык рынок ишке кошулат. Ал эми 2025 жылы мунай жана мунай өнүмдөрүнүн, газ, каржы жана унаа кызматтарынын бирдиктүү рынактары түзүлөт. Казахстан аймактарынын экспорттук мүмкүнчүлүктөрү өстү. Актөбе облусунун ишкерлери өнүмдөрүн негизинен Орусияга жөнөтөт. Башка коңшу өлкөлөр да кызматташтыкты тереңдетүүгө кызыктар. Ушул багытта Актөбөдөгү ун жана ун өнүмдөрүн чыгаруучу ишкана алдыдагы убакытта өз өнүмдөрүн Өзбекстан, Түркмөнстан республикаларына жөнөтөт. Азыр Кытайга экспорттоо боюнча сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Бул үчүн завод өндүрүш кубатын жогорулатууга даяр. Бул жерде азыр күнүнө 550 тонна дан иштетилип, ай сайын 1500 тонна ун экспортко чыгарылат. Поставки в Российскую Федерацию. Орусия Федерациясына бардык товарларыбыз өз убагында жеткирилип жатат. Документти жол жоболоштуруу жана которууда эч кандай тоскоолдук жок. Наши предприятия на сегодняшний бүгүнкү күндө чейкизаттык гана эмес, саны менен катар даяр материалдар бар. Алар түтүктөр жана рельстер, ошондой эле азык-түлүк өнүмдөрү. Анын ичинде жай айындагы биздин күнөскана өнүмдөрүбүзгө суроо талап жогорулап жатат. Готовые продукты питания. Костанай облусу болсо былтыркы жылдын 11 айында чет өлкөлөр менен товар жүгүртүүсүн 2 миллиард 600 миллион доллардан ашырган. Өсүш 50% айланасында. Облустагы өнөр жайлык ишканалар жана өндүрүштүк аянттар жүргүнчү вагондорун жана унаа жөнөтүүнү 9 эсе көбөйттү. Аны менен катар Тобол аймагынын сүт өнүмдөрү да чет өлкөдө суроо талапка ээ. Жалпы жергиликтүү компаниялар Евразиялык экономикалык биримдиктеги өнөктөштөр менен 1 миллиард долларлык соода жасаган. 95% экспорт нашей продукции Костанайской области. Костанай облусунун өнүмдөрүнүн 95% Орусия Федерациясына жиберилет. Биздин географиялык жайгашуубуз эффективдүү. Орусиянын 3 аймагы менен чектешпиз. 3,2% Беларуска, Арменияга 0,06%. Ошондой эле 2%га жакын өнүм Кыргызстанга жиберилет. Кыргызстан, оставшиеся там 2%. Алматы облусу да экспортко жибере турган товар түрлөрүн көбөйтөт. Балкаш районундагы заводдун өнүмдөрү жакында сыртка жөнөтүлө баштайт. Бүгүнкү күндө өндүрүш очогу Кыргызстандын ишкерлери менен кызматташтык орноткон. Чакан ишкана жылына 1 миллион даана кап чыгарат. Өндүрүштө колдонула турган чийкизат жергиликтүү. Келечекте жеткирүү рыногун кеңейтүү мерчемде бар. Казыркы таңда биз 1 миллиондон аштык. Биз өзүбүз күрүч өстүргөндүктөн кап өндүрүшүн да колго алууну чечтик. Бара-бара жергиликтүү өндүрүүчүлөр, буурчак жана кара күрүчтү иштетүүчүлөр тапшырык бере башташты. Өндүрүштү кеңейттик. Быйыл Казахстандын чейкизаттык эмес экспорту рекордтук көрсөткүчкө жетет деп мерчемделүүдө. Экспорт географиясы кеңейет. Ушул максаттарды ишке ашыруу үчүн мамлекет башчысынын кайрылуусунун алкагында алдыдагы 3 жылга 500 миллиард теңге каржы бөлүндү. Казахстандын жеңил өнөр жайы өнүгүп жатат. Токума өнөр жайында, кийим өндүрүшүндө жана башка багыттарда өсүш көрсөткүчтөрү байкалууда. Серепчилердин айтымында жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн Казахстанда жасалган брендин өнүктүрүнүн бардык өбөлгөлөрү бар. Бул мамлекеттик колдоо, негизги өндүрүш очоктору жана адам ресурстары. Бүгүнкү күндө өлкөдө 1000ге жакын жеңил өнөр жай ишканалары бар, алардын 95% чакан жана орто. Мына мындай байпактар борбордо өндүрүлөт. Ишкананын кубаттуулугу айына 24 000 жуп байпак чыгарууга жетет. Өндүрүүчү ишкердин маалыматына ылайык, өнүмдүн сапаты жогору, түрк товарларынан кем эмес. Аны менен катар баасы да ыңгайлуу. Хорошо берет Россия. Өнүмдөрүбүздү Орусия компаниялары жана мамлекеттик органдар көп санда сатып алышат. Америкадан тапшырык түштү. Ушундай ишкана Кызылордодо да иштейт. Өндүрүш жайы алдыдагы убакытта өнүм түрлөрүн кеңейтип, байпактардан башка колкап, баштыкчалар жана башка да түрлөрдү чыгарууну көздөп жатат. Бир носкиге 7-6 жипке, 2 синтетика 1 жибе
Бул байбакты тигүү үчүн 6-7 тоолок жип кетет. Синтетика болушунча аз. Өнүм 75% таза пахтадан даярдалат. Ушул аппаратты колдонобуз. Бул жерде 156-дан 144-кө чейин ийне бар. Эгер бир ийне сынса, жараян автоматтык түрдө токтойт. Кемчилик кетпейт. Оралдагы бул завод жогорку сапаттуу бут кийимдердин өндүрүшүн жолго салган. Ар бир нөөмөттө Булгарыдан 800 жуп эркектердин бут кийими тигилет. Ишкана аялдар жана балдарга арналган өнүмдөр желесин ишке кошууда. Азыр заводдо жаңыртуу жумуштары жүрүп жатат. Ушуга байланыштуу терини баштапкы иштетүү жагы каралган. Заводдун кубаттуулугу күнүнө 700 ири кара малдын терисин жана 2500 кой терисин иштетүүгө жетет. Жарым фабрикат түрүндөгү өнүмдөр былтыр Италия, Испания жана Түркияга экспортолгон. Орусия менен да ишкердик келишимдери түзүлгөн. Жалпы мамлекеттик программалардын аркасында бир катар колдоолор көрсөтүлүп жатат. Белгилеп айта турган болсок, бизнестин жол картасы программасынын алкагында 2018 жылы 3 жеке ишкер инновациялык грантка ээ болушкан. Жууркан төшөк, жоолук жана башка да буюмдарга арналган кездемелер менен жиптер, пахта отургузууга чейинки өндүрүштүн бардык жараяндары Чымкенттеги токма фабрикасында ишке ашырылат. Ички өнүм өлкө ичинде гана эмес, чет өлкөдө да суроо талапка ээ. Улуттукча ири компаниялар бар. Алардын бардыгы өлкөбүздөн чыккан ата мекендик өнүмдү колдоно турган болсо, биз аларды толук 100% өнүм менен камсыз кыла алабыз. Жеңил өнөр жайды инновациялык жана санариптик технологияларды киргизип, алдыңкы орундарга чыгарууга бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Жаңы чечимдердин аркасында Казакстандык курамды көбөйтүп, кошумча баасы жогору өндүрүштөрдү өнүктүрүүгө болот дешет серепчилер. Казакстанда газ кен жайларын геологиялык чалгындоо жандандырылды. 2021-2025 жылдарга арналган программаны энергетика министрлиги жана улуттук мунай өндүрүүчү компания даярдоодо. Ал жыл аягына чейин бекитилет. Тармак башчысы Канат Бозумбаевдин айтымында, былтыр өлкөдө газ өндүрүшү 2017 жыл менен салыштырганда 5% өскөн. Ал эми үстүбүздөгү жылы Казакстан 55 миллиард кубометр өндүрүүнү мерчемдеп жатат. Товардык газ өндүрүү көлөмү да 5.4% өсүп 33.3 миллиард кубометр болду. Ал эми суюлтулган газдын өткөн жылы өндүрүлгөн көлөмү 3.1 миллион тоннаны түзөт. Өсүш 7.3%. Газ экспорту 12.7% өсүп 19.4 миллиард кубометрге жетти. Быйыл ата мекендик мунай өнүмдөрү Борбор Азия өлкөлөрүнө экспортоо каралууда. Бул үчүн атайын мыйзамдык база даярдалып жатат. 2019 жылы рынок толук ата мекендик күйүүчү май, дизель отуну жана авиа керосин менен камсыздалат, дейт министр. Дизель отунунун кышкы маркасы боюнча гана жетишсиздик байкалуусу мүмкүн. Өзбекстан менен Евробиримдик өз ара кызматташтыкты кеңейтет. Азыркы тапта тиешелүү келишим даярдалууда. Анын биринчи раунду Ташкентте өткөн. Жолугушууда Евробиримдик Өзбекстан тарапка эки жактуу шериктештикти өнүктүрүү тууралуу жаңы документти сунуштады. Аны Ташкент буга айына чейин карап, Брюссельде өтө турган сүйлөшүүлөрдүн экинчи раундунда өз сунуштарын ортого салат. Өзбекстан менен Евробиримдиктин ортосундагы байланыш 1993 жылдан бери калыптанып келе жатат. Жаңы келишим өлкөдөгү ишкердик абалды жакшыртып, тараптардын мыйзамдык базаларын жакындатып, соода экономикалык өнөктөштүктү бекемдейт деп күтүлүүдө. Узбекистаном, конечно, осуществляется торгово-экономическое сотрудничество активное со странами Европейского союза. Өзбекстан Евробиримдик өлкөлөрү менен соода-экономикалык байланышты жигердүү жүргүзүп жатат. 2018 жылдын аягындагы маалымат боюнча өлкөдө 1000ден ашуун компания европалык бизнес менен иштешкен. Ошондой эле 300ден ашуун компания толук европалык капитал менен кызмат кылат. Жалпы биргелешкен 25 долбоор ишке ашырылууда. Алардын 13 улуттук жана 12 аймактык долбоорлор. 13 это национальные проекты и 12 региональные. Евробиримдикке мүчө өлкөлөр эл аралык инвестицияны багыттоо боюнча Борбор Азиянын мүмкүнчүлүктөрү жогору деп эсептешет. Ошондуктан аймак өлкөлөрү менен байланышты бекемдөөгө өзгөчө көңүл бөлүнүүдө. Мисалы, Евробиримдик Казакстан менен шериктештикти кеңейтүү боюнча келишимге 2015 жылы кол койгон. Азыркы тапта Евробиримдик өлкөлөрү Казакстандын соода инвестициялык өнөктөштөрүнүн ичинде көч башында турат. Мамлекеттин тышкы соодасынын 1/3 бөлүгү ушул өлкөлөрдүн үлүшүндө.
Кыргызстандагы жыргалаң айылы кышкы туризмди жактыргандар баймабай келе турчу өрөн. Көздүн жоосун алган бул аймак бүткүл дүйнөдөн көптөгөн туристтерди өзүнө тарткан борборго айланды. Биз өзүбүздү экспедицияда жүргөндөй сезип жатабыз. Ар түрдүү аба ырайы жана абдан кооз аймактар. Биз 3 күндөн бери укмуштуудай табиятка суктанып бүтө албай жатабыз. Аймактар интернеттеги сүрөттөрдөн да кооз экен. Бизге жергиликтүү тамактар да абдан жакты. Биринчи жолу беш бармакты жеп көрдүк. Тянь-Шандын чокуларынан жыл бою кар кетпейт. Бирок ошого карабастан туристтер үчүн эң ыңгайлуу жана пайдалуу мезгил катары бирдин айы эсептелет. Ошондуктан дал ушул айда жыргалаңга фрирайд жана сноубординг сүйүүчүлөрү көп санда келишет. It's amazing right here. Бул жердеги адамдардын жылуу мамилесин өзгөчө белгилеп өткүм келет. Кечээ калың кар жаады. Биз дал ушундай көрүнүшкө туш болууну каалаганбыз. Мен бул жердеги сүрөттөрдү сүйүктүмө жиберсем, аны бул жака өзүм менен ала келбегениме ачууланып жатат. Бул жердеги конок үйлөр өнөр жай борборлорунан жана автожолдордон алыс жайгашкан. Ошондуктан туристтер бул жерде ойдогудай эс алышып, ден соолуктарын чыңдап, күч топтоп кете алышат. Адам буту баспаган, көздүн жоосун алган цивилизация жана шаарды кызычуудан алыс жайгашкандыгы жыргалаңды белгилүү кылды. 14-15 жылы 15-20 эле турист келген. Себеби маалымат жок, көп кишилер билбей. Эми салыштырсак, былтыркы 2018 жылы уже 1112 киши келип кетти. Жайкы кышкы сезондо. Кышкы туристтерибиз бул деген нетрассовое катание, фрирайдский тур деп коёт. Жыргалаң Кыргызстандагы тез өнүгүп өзүнө көп санда туристтерди тарткан аймак. Бул жерде сиздерди көздүн жоосун алган укмуштуудай тоо кыркалары жана эстен кеткис окуялар күтөт. Жаштар жылында жаштардын демилгелери болушунча колдоо табат. Быйыл миң ойлоп табууну ишке ашыруу үчүн атайын гранттар бөлүнөт. Ар бир жаң ойду канааттандырууга 1 миллион теңге өлчөмүндөгү кайтарымсыз каржы каралган. Бул тууралуу Астанада өткөн кыялдан сунушта ишке ашыр аттоо мыкты тажрыйбалар форумунда айтылды. Ол бир топ балдарга берилди, бир топ жаштарга. Топтун ичинде 3тен кем эмес, 5тен артык эмес жаш бир топ куруп өздөрүн каржы бир топ балага берилет. Топтун ичинде 3тен кем эмес, 5тен көп эмес жаш топ түзүп, өздөрүнүн коомдук идеяларын сунуштап, аны ишке ашырууга 1 миллион теңгедей каржы ала алат. Ошого кошо 6 ай бою стипендия алат. Эгерде алардын жогорку билими болсо, стипендиянын өлчөмү 60 000 теңге болот. Ал эми орто билимге ээ болсо, аларга 40 000 теңге берилет. Колледждин билими болса, мектептин билими болса, окуп жаткан болса жаштар, аларга 40 000 теңге берилди. Эскерте кетсек, жаш Project долбоору 2 жыл мурун башталган. Ушуга чейин 5,5 000 жаш анын жемишин көрүп, жеке ишин ачуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон. Өндүрүш жолуна чыккан жаш ишкерлер төл буюмдарын Астанада өткөн көргөзмөдө көпчүлүктүн назарына сунушташты. Биз осы гранттын аркасында өзүбүзгө керектүү курал саймандарды сатып алдык. Биз ушул гранттын аркасында өзүбүзгө керектүү курал жарактарды сатып алдык. Эми ошол шайман аркылуу улуттук стилдеги буюмдарды жасайбыз. Кийиз үйлөр, чакыруу билеттери баары заманбап үлгүдө. Дагы айта кетүүчү жагдай, азыркы таптагы латин арифи жана кириллицаны жаңыча жасап окуучуларга акысыз таратабыз. Жаңы түрдөгү жана окуучуларга тегин таратабыз. Быйылкы жылы да уланып жаткан салттуу долбоорго Астана, Алматы шаарлары менен Акмоло, Батыш Казакстан жана Маңгыстау облустарынын жаштары катыша алышат. Кийизден бир гана өтүк жасоого болот деген пикирди кармангандар жаңылышат. Азыркы тапта кийизден жайкы көйнөктөн баштап кышкы калың сырткы кийимге чейин даярдоого болот. Эки өтөң ыңгайлуу, жеңил жана өзгөчө көрүнөт. Муну аталган өнөр менен 3 жылдан бери эмгектенип келе жаткан астаналык дизайнер Камиля Сүлейменова далилдеп келет. Ал өз эмгектеринде көчмөн элдин байыркы замандан бери колдонгон материалды заманбап модачылардын табитине ылайыкташтырууда. Мы в своем войлоке, в своей одежде хотим показать многогранность. Биз өзүбүздүн кийимдерибиз аркылуу кийиздин ар түрдүүлүгүн көрсөтүүгө аракет кылдык. Анын канчалык деңгээлде назик жана ыңгайлуу болууларына көңүл бурдургубуз келет. Анткени бул материалдар күнүмдүк жашоодо кийип жүрүүгө ыңгайлуу. Алдыдагы убакытта эркектер менен балдардын кийимдеринин жыйнагын жасоону көздөп жатабыз. Кийиздин дарылык касиеттери да бар экенин эстен чыгарбоо керек. Экологиялык жактан да таза. Абсолютно экологичен.
Гиз абдан тикенектүү, бул дагы бир кеңири тараган туура эмес пикир дейт дизайнер. Камилянын айтымында эң башкысы сапаттуу жүндү тандай билүү керек. Ал жүндү көбүнчө Италиядан алат. Чеберканада 3 адам иштейт. Кийимдерден баары толук кол менен жасалат. Кийим жыйындысында бардык элдер менен диндердеги жалпылык менен биримдикти чагылдырган нерсе көп колдонулат. Жеңискүл Нурпейисова бул жерде 1 айдан бери эмгектенет. Азырынча көйнөк баш кийимдерди жасайт. Самое сложное это эң кыйыны жүндү абдан жука кабаттап баш кийимдин формасын жасоо. Болушунча жука кылып жасалган кийимдин сапаты да жогору болот дегенди билдирет. Бул үчүн жүндү ушинтип үзүп алып жабыштырабыз, чтобы это все получилось тонко. Уздар болушунча татаал кийиздерди жумшартып өзгөртүүгө көңүл бөлүшөт. Бул нерсени буюмдардын түстөрү менен формаларынан байкоого болот. Азыркы тапта ата мекендик дизайнердин кийимдерине Италия, Англиядан буйрутмалар түшүп жатат. Тамга менен жазылган картиналар. Ирандын каллиграфия өнөрүнүн чебери Саид Хушманеш өз эмгектерин Астанадагы көргөзмөгө сунуштады. Ал атайын ушул экспозиция үчүн 40 картина алып келген. Сүрөтчү 15 жашынан баштап көркөм жазуу менен алектенет. 30 жылга жакын убакыт өтсө да өзүмдү бул иштин чеберимин деп айта албайм. Менин үйрөнө турган нерселерим али көп, дейт ал. Араб, фарс тилдериндеги каллиграфияда тамгалар бири-бирине улаштырылып жазылат. Латын тамгалары болсо, ар бири өзүнчө. Фарс тилиндеги каллиграфия татаал, ошондой эле латын тамгаларындагы көркөм жазууну типографияда колдонуу ыңгайлуу. Ал эми Иран каллиграфиясын каалаган жерде колдонуу кыйын болору талашсыз. Ар бир каллиграмма көркөмдүгү жана мааниси менен өзгөчөлөнөт. Бул эмгектерди көргөн адам көрүнүштөрдү кабыл алып, терең ойду түшүнүүсү зарыл. Сүрөтчүнүн негизги максаты ушул. Каллиграфия жамааттык чыгарма эмес, жалгыз адамдын чеберчилигин талап кылган өнөр. Сабырдуулук менен эмгекчилдик ашыкча болбойт. Очень интересные мотивы, где даже абдан кызыктуу чыгармаларды көрдүм. Ар бири өзгөчө. Кээ бир картиналарга көз жүгүрткөндө гүл же тамга экенин дароо түшүнүү кыйын. Сүрөтчүнүн чеберчилигин байкоого болот. Мен фарс тилин үйрөнүп жатам. Көргөзмө мен үчүн абдан кызыктуу болду. Очень свежий, интересный. Көргөзмө Казакстан менен Ирандын маданият аркылуу диалог долбоорунун алкагында ишке ашып жатат. Эки өлкө бири-бирин өнөр аркылуу таанышууда. Дүйнө жүзүндөгү спектакльдердин эң мыктыларынын бири Евгений Онегин операсы Казакстандын борборунда коюлду. Аталган укмуштуудай премьера Астана опера театрынын сахнасында болуп өттү. Табити бий көрүүчүлөрдү опералык чеберчилик же классикалык сюжет эмес, белгилүү спектакльдин жаңы интерпретациясы өзүнө тартты. Ушундай күтүүсүз белекти шаардын тургундары менен жашоочуларына белгилүү италиялык режиссер коюучу Давиде Ливермор тартуулады. Ар бирибиздин жан дүйнөбүздө аягына чейин чыкпаган кандайдыр бир тарых жашайт. Бул ошол жан дүйнөдөгү эскерүүлөрдү өлөрдө мурда кайрадан эстеп, аны түбөлүккө кое бериш үчүн баштан өткөрүшүбүз керек. Менин оюмча улгайып калган Татьяна акыл эси жана жүрөгү менен өзүнүн чоң сүйүүсүнө кайрадан кайтышы зарыл. Менин оюм боюнча бул көрүнүштөгү драматургиялык кубаттуулукту жогорулатып, жаңыча ойноо керек болгон. Бул астаналык көрүүчүлөр үчүн жаңы нерсе болушу мүмкүн. Өнөр ар дайым алдыга жылып, көрүүчүлөр үчүн жаңы чек араларды көрсөтүшү керек. Техникалык жана сахнадагы графикалык ыкмалар көрүүчүлөрдү 19-чу кылымдын атмосферасына жетеледи. Аталган спектакльди даярдоодо костюмдар боюнча сүрөтчүнүн жумушу чоң роль ойноду. Алар ошол убакыттагы стилди жогорку чеберчилик менен көрсөтө алышты. Орусиялык өнөрпоздор жана Астана опера театрынын алдыңкы солисттери өз партияларын мыкты деңгээлде аткарышты. Одну из моих любимейших, одну из моих. Мен өзүмдүн эң сүйүктүү жана алгачкы партиям болгон Петр Ильич Чайковскийдин Евгений Онегин операсындагы Ленскийдин партиясын ырдадым. Мен үчүн бүгүнкү күн чоң майрам. Себеби бул премьерада мен өнөр тартууладым. Бул мага окшогон чыгармачыл адамга сонун мааракке. Ленский ал бардык нерсени жан дүйнөсүнө жакын кабыл алган акын. Ал чыныгы орус акыны. Костюмдарыбыз да мыкты. Поэт, настоящий русский поэт. Костюм у нас очень шикарный.